Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздердин назарыңыздарда мен, Жамал Келдибаева. Бүгүнкү күндө унаа оңдоочу жайларга мамлекет жардам береби? Ушул суроону азыр балдардан сурап көрөбүз. Саламатсыздарбы! Саламатчылык. Биз телевизиядан келгенбиз, ошол кичине бир эки суроолорго жооп бересизби? Унаа Телевидениядан келип турбу? Ооба. Ооба. Унаа оңдоочу жайларга мамлекет бир кандай бир жардам береби сиздерге? Ооба, берет, берет. Берип атат, берип атат. Кандай жардам? Эме да, тиги жанакы Ак Босого, Ак Ордо, жаңы конуштар бар го. Биз деген немебиз да, ходовка жасайбыз да бияктачы. Анан ошол жолдорун айтсаң, сен айтсаң. Ошо жолдорду дагы бир 10 жыл, 10 жыл оңдобой турса, биз мынандай бутка туруп алабыз. Мисалга, мына жолдорду оңдогону бизге аябай пайда болуп атат да. Жол оң, түз жол болсо, машина бузулбайт, жүрө берет. Анан мына атайын жанагы оңдолбогон жолдордон машина бузулат, ходовой өлөт. Бизге мынтип келип турат. Биз ходовойду жасай беребиз, ушундай акчаны ала беребиз да өзү. Мамлекетке чоң рахмат. Жолду дагы бир 10 жыл оңдобогула. Оңдобой эле туруп тургуздар. Оңдой эле койгула, рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Унаа оңдоочу жайларга мамлекеттен акча жагынан жардам бербесе дагы, башка жагынан жардам берет. Ошол үчүн да чоң рахмат. Сиздердин назарыңыздарда Жамал Келдибаева болду. Сак саламатта калыңыздар.